Falанчы өлүптүр, түкүнчү өлүптүр дегени жаман кабар эмес. Биз баардыгыбыз ошол жерге барабыз. Ажал алып кетти, шумажал алып кетти, аны алып кетпей, мени алып кетпейби? Дештин кереги жок, эртең сиз дагы алып кетет. Айтор фаланчы өлүптүр десе, буга кайгырыштын кереги жок. Айтайын дегеним, эгер жакшы адам болсо бейишке барат, жаман адам болсо жазасын тартат. Буга биздин эмне үчүн кайгырабыз? Эмне үчүн кайгырабыз? Эмне үчүн кайгырышыбыз керек? Ал өзүнөн көрөт, тапканын көрөт дейт го. Бул дүйнөдө кандай жашаган болсо, акыретте ошого жараша жообу болот. Айтайын дегеним, фаланча өлүптүр дегени, фаланча өлсө, мисалы, бири-бириге жабышкан дүйнөдө бул. Врачтар оорусаңыз акча табат, усталар машинаңыз бузулсун деп дуа кылып тилеп турат. Аларга себеби машина бузулса жакшы. Молдолор окулган ар бир жаназада акча алат, мисал үчүн. Мисал олорго айтып атам, бирок жаназага акча беришеби, бербейби билбейм. Айтайын дегеним, бири-бириге байланган дүйнөдө бирөө өлүптүр дегени бул туура эле нерсе. Түбөлүк жашап кала турган, мисалы 150-ге чыгып кетсе, эмнеге өлбөйдү бул деп таң калып калабыз да. Ошондой экен. Акыреттеги сапарыбыз жеңил болсун, негизгиси.